Всем салам алейкум, достор! Силер менен мен кайрадан эле А23. Достор, кечээ новый событие чыккан, «Перерождение Моко» деген. Биз азыр ошол событияга киребиз дагы, кандай халявный вещилер, кандай заданиялар, кандай скин, наборлор бар экенин биргеликте көрөбүз жана аватарка менен фонду кандай получить эткенди силерге көрсөтүп берем. Кана, кеттик анда. Бул жерде ушундай халявный вещилер бар экен, бирок числоларында, өзүнүн числоларында чыгат экен. Бул жерде аватарка менен фон турат. Бул жакта ушундай символ, парашют, АК-47 скиндери бар экен. Биз мынага киребиз, стартты басабыз. «Кризис в лаборатории» дейт. Короче, бул жерде мына стенкаларга, мына үстүдөн түшүп келип жаткан стенкаларга неме кылып калбашыбыз керек. Достор, бир дагы мына бул жерге өзүңүздөрдүн отпечаткаңыздарды коесуздар. А бул жерде «Все, что нужно найти, это door». Door — это, бизче айтканда, эшик. Биз биринчи doorду жазабыз. Door кана, R. О, ачылды. Экинчиден, бизге могуну басыш керек. Бул жерде пароль, биз билбейбиз да кандай экенин пароль. Мисалы, бир ушундай, ушундай кылсак, туура эмес. Ошон үчүн мына кнопканы басабыз дагы, пароль айтып берет: 192140. О, обнаружен вирус, бежать. А бул жерде биз дагы паролду билбейбиз, кодду кандай жазышы керек. Мисалы, атыңыздарды жазыңыздар любой, бирок баары бир болбойт. Ошон үчүн биз «Hello world» деп жазабыз. World кана, о. D кана, D, world. О, болду, уже антивирус создан. Мына, болду, биз аватарка менен, мынакей, алдык. Биз уже аватарка менен эмени алдык. Эми коллекцияга киребиз. Коллекцияда, мынакей, мынакей, болду, достор, биз получить эттик. Мынакей, өтө сонун көрүнөт экен. Менимче, сонун болду, достор. Сиздер дагы меникине окшоп парольдорун дагы туура жазсаңыздар, сиздерге дагы ушундай классный, четкий фон менен аватарка берет Моконун пророждениясында. Сиздер менен мен болгон А23. Саламатта калыңыздар, кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.